Ассалому алейкум, ардактуу «Ош кабардын» көрүүчүлөрү, биздин кадырлуу катталуучулар, амансыздарбы? «Ош кабар» каналы кезектеги чыгарылышын улантат. Бул чыгарылышта Ноокат району Ынтымак айыл өкмөтүнүн Ничке Суу айылында турабыз. Ничке Суу айылынан ушул экраныңыздарда көрүп турган чым кара ат сатылып жатыптыр. Ушул ат тууралуу маалымат берип, бөлүшүп өтөбүз. Аттын породасына токтолсок, таза кара байыр экен. Кличкасы Кара Сүлүк, 7 жашта. Көрүңүздөр, байкаңыздар, ат жакса, алып калыңыздар. Ушул ат тууралуу эми кенен маалымат алып өтүп, дене мүчөлөрүн дагы сиздерге көрсөтүп, боюн дагы өлчөп көрсөтүп беребиз. Атырылып турган ат экен, сатууга коюлду. Породасы 7 жаш. Мына туяктарын алып көрсөтсөм. Кана, азыр ушундай көкүрөктөрүн дагы алып көрсөтөлү. Эми бул кандай улактарга чабылды? Аламан улактын атыбы? Беш бештергечи? Көк айдаса боло берет, бирок чабылган эмес. Чабыла элек. Улакка кирет. Кирип чыгышы жакшы. 100 улагы. Улагы 100 экен мына. Кана, оңго солго бурчу, бурулуштарынан баштайлычы биринчи. Мына бурулушуну көрүңүздөр аттын. Солго да, оңго, эки жакка тең. Кое берчи эми, ылдыйга карап туруп эле. Камчысыз эле иштейт экен ат, э? Камчы иштеткен жок. Оозу дагы жумшак окшойт. Местный эле кара байыр бул. Эми баасын канчадай саттың? Баасын эми жакындатып эле эми сурай турган кылып айтсак, ошо 350, 3,5 миң доллар. 3,5 миң доллар. Сурай турган кылып айтканда, 3,5 миң доллар. Долларга айтылган себеби башкаларга дагы түшүнүктүү болуш үчүн. 3500 доллар деди. Өзү жоон жолп экен, э? Азыр эми боюн дагы өлчөп көрсөтүп кетели бир жолу аттын. Мына метрлеп өлчөп атабыз. 1,60ка келип калат экен бою. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, аттын баасы сиздерге айтылды, жашы айтылды, породасы таза кара байыр, кайман аты Кара Сүлүк. Атты колдон чыгарбай алып калыңыздар. Эми сиздерге байланыш үчүн ээсинин телефон номерини калтырып өтөмүн. Мен айткан номерлер менен байланышсаңыздар болот. Атка эч кандай камчы иштетилген жок учурда. Эми телефон номерини айтып өтсөм ээсинин. Колго жоош, чапса күлүк, Кара Сүлүк дейт. Эми ээсинин телефон номерин айтып өтөмүн. Байланыштын телефон номери, WhatsApp номериңизди кошуп айтасыз же бир элеби? 709 менен. +996 709 менен 51 51 94 94 69 69 номери менен байланышсаңыздар болот. WhatsApp иштейт, э? Көрүңүздөр, ат жакса аласыздар. Лайк басып, класс басып, бөлүшүп коюуну унутпайбыз, урматтуу көрүүчүлөр. Ат суутулуп, ошондо азыр даяр, любой топко чапса боло берет. Атты чаап көрүп алса болобу? Чаап көрүп алабыз дейт. Болот. Улагына гарантиясы бар экен, урматтуу көрүүчүлөр. Атты чаап көрүп алсаңыздар болот. Ат жакса, лайк басып, бөлүшүп коюңуздар. Ушуну менен бүгүнкү чыгарылышыбызды соңуна чыгабыз. Саламатта калыңыздар. Лайк басып, дагы бир ирет бөлүшүп коюңуздар.